Салам, достор! Сиздер менен мен, Азаке, Эликсон YouTube каналы. Туугандар, бүгүнкү чыгарылышта Хамзанын тегерегинде болуп аткан ызы чуу, 2 миллион долларлык дарынын эффектиси барбы же жокпу? Ошол Жогорку Кеңеште аталып кеткен Арузатка эч кандай бул дарынын эффектиси жок деген сөздү айтышты. Арузат кызыбыздын ата энеси түз чыгып, мындайча деп сүйлөдү. Комментарий өчүрүп койдум, анткени прямой эфирди сохранять этебиз лентага, комментарий все равно көрүнбөйт, а биз азыр суроолорго жооп берели деп чечтик. Ооба, саламатсыңарбы баарыңыздарга! Биздин бүгүн прямой эфирибиз акыркы окуяларга байланыштуу чыгарайын деп чечтик. Бүгүн Жогорку Кеңеште талкуу болду. Ошол талкууда депутаттардын суроосуна Саламаттык сактоо министрлигинин орун басары жана Кыргыз Фармация деген ишкананын жетекчиси мындай деп айтышты. Токтосинова Наргиза омуртка булчуң атрофиясы, СМА, Золгенсма дарысын алган Арузатка дары жардам бербегенин айтты деп, ушундай жаңылыктар чыгып атат. Булар биз менен, бул негизи ошол жетекчилер жана министрдин орун басары биз менен эч кандай байланышкан эмес жана алардын өкүлдөрү дагы биз менен байланышкан эмес. Ал кандай иш чара болгонун да бизге көрсөтүлгөн жок да, каяктан маалымат чогулушту. Бирок биздин жеке оюбуз, бул маалыматтын баары там Гуглдан биринчи эле статьяга, поискке жазып, ушундай СМА оору, анан кандай дарылар бар, анан Гуглда кандай бир тетиги 10 жылдык мурун статья чыкса, ошону окуп туруп эле келип даярданып жооп бергендей эле көрүндү. Анткени керек болсо, биздин страницабызды баары эле билет, страница ачык, страницада дайыма жаңылыктар чыгат: Арузат кандай акыбалда, биз кандай лечение алдык, бүт баары страницада бар. Бүт видеолордун баарын көрүп алсаңыздар болот. Бирок анын баарын көрбөй туруп эле ушундай жыйынтык чыгарып коюшту: Золгенсма жардам бербейт, Рисдиплам деген дары бар, биз ошол Рисдипламды сатып алып, кандай канча ооруган балдар бар болсо, ошолорго таратып беребиз, 100 миллион сомго дагы да ошо дары алдык, ошон үчүн ушундай иш чара жүргүзүлдү деп алардан жооп түштү. Бирок бунун баары жалынган сөздөр, анткени биз менен эч ким байланышпай туруп эле ошентип эле жыйынтык чыгарып коюшту: Золгенсма жардам бербейт деп. Азыр баарыңыздар эле билесиздер, Хамза жана Аслан жана Байхан деген үч балага азыр сбор жүргүзүлүп жатат. Ошол эле биз алган дарыга, Золгенсмага. Хамзанын сборун буюрса жабылды, азыр Аслан менен Байхандын сбору жүргүзүлүп жатат. Алар мына дарыны алышат буюрса жакында. Бирок бул сборго тоскоол болгон информация болуп атат, анткени эл түшүнбөй атат да: ушунча чоң орунду алган кишилер, ушунча чоң жоопкерчилик, жооп тарткан кишилер ушундай трибунадан ушундай сөз сүйлөгөндөн кийин аларга ушундай сборлорго түзмө түз сөз тиет. Эл ойлошот: а Золгенсма жардам бербесе, анда жардам бербей эле коюш керек экен, анда Золгенсмага чогултпай эле коюш керек экен, буюрса мына өкмөтүбүз бул балдарга Рисдиплам алып берет деп. Бирок чындык маалыматты эч ким айткан жок. Чындык маалыматты мына биз азыр айткыбыз келип атат, ошон үчүн бул прямой эфирди ачтык. Ушул прямой эфирден биз баарын айтып беребиз: Арузаттын кандай жетишкендиктери бар, кандай кыйынчылыктар бар Золгенсма алгандан кийин, анан Золгенсма алгандан кийин кандай эффект болот, ошонун баарын айтканы жатабыз. Ооба. Можешь ты рассказать про эффект Золгенсма? Арузат кандай алды, кандай азыр жетишкендиктер бар, эмне өтүп жатабыз, ошонун баарын сен айтып берсең болот. Ассалам алейкумдер, туугандар! Баарыңыздарды кирип келген орозо майрамыңыздар менен куттуктайм. Менин жанымда отурган карындашыбыздын жана инибизге чындап эле жардам керек экен. Азыркы учурда апасы дагы аябай катуу ооруп жатыптыр, 80% ожог болгон экен. Анан бул инибизге жана карындашыбызга Турциядан дарыланганга баягы чакыруу кагазы келиптир. 20 000 доллар керек экен. Ушул Турцияга барып дарыланып, сакайып кетишине себепкер болуп калыңыздар. Азыркы учурда 200 000 сом каражат токтолду. Экранда көргөзүлгөн номер. Ушул балабыздын апасынын номери, түздөн түз чалып жардам берсеңиздер да болот. Баарыңыздардын ушул кылып аткан садагаңыздарды Аллах Таалам кабыл кыла турган болсун. Амин, Аллаху акбар. Биринчи айтабыз то, что СМА деген каяктан чыгат, эмне деген оору, потому что до сих пор көп адам билбейт экен. Даже ошол эле заседанияны азыр жарымын көрдүм, потому что не успела. Даже там не смогли объяснить, да, откуда болезнь, что, как, откуда появляется. Многие даже, два родственника поженились, во время беременности нормально не кушали, вредными привычками злоупотребляли, и впоследствии как бы родился ребенок со СМА. Так вот, СМА деген бул генетикалык оору. Буга деген эки адам бир тууган болобу, кандай болот, айырмасы жок. Биз Бакай экөөбүз деле Кыргызстандын эки бурчунан жолугуп таанышканбыз, как бы мы вообще не родственники. СМА — это генетическая болезнь, генетическое заболевание. Просто если два родителя являются носителями или хотя бы один из родителей является носителем, то ребенок в 25% случаев рождается со СМА. В 25% случаев он рождается здоровым, и в 50% случаев рождается таким же носителем. То есть от этого, в принципе, никто не застрахован. Даже если человек, два родителя не являются носителями поломанного гена, то даже если родители не являются носителями поломанного гена, может случиться случайная поломка гена у ребенка. То есть вообще никто никак не застрахован. И до сих пор непонятно, почему этот ген ломается, ну вот так вот случается. То есть вот. И лечение на данный момент, то, что директор Кыргыз фармации, да, вот она, Наргиза Туктасинова, да, она сказала то, что Рисдиплам – это единственный в мире запатентованный, зарегистрированный препарат от СМА. Это неправда. В мире всего зарегистрировано три препарата. Это самый первый Спинраза, потом Золгенсма, а потом Рисдиплам зарегистрировали, самым последним. Самый простой в применении – это Рисдиплам, потому что он изготавливается в виде порошка, потом из него готовится суспензия, и больной принимает его каждый день пожизненно. То есть его нужно пить вот на протяжении всей жизни, потому что, как только ты перестаешь пить этот препарат, как бы состояние возвращается в исходное, которое было до приема препарата. Он дает силы только тогда, когда он имеет накопительный эффект и дает силы только тогда, когда его пьешь вот каждый день. Спинраза – это укол, который делается напрямую в спинной мозг. Его тоже делают первый год 6 уколов, последующие года по 3 укола в год. То есть каждые 3 месяца человека, вот ребенка вводят в общий наркоз и ставят этот укол прямиком в спинной мозг. Он тоже имеет накопительный эффект, но точно так же его нужно принимать пожизненно. И Золгенсма. Это уже совсем другая история, потому что принцип действия там совсем разный. Золгенсма – это генозаменяющая терапия, то есть он, внедряясь в организм, заменяет тот самый поломанный ген, тем самым вырабатывая нужный белок для питания мотонейронов. И говорить, что Рисдиплам единственный запатентованный, зарегистрированный препарат во всем мире от СМА, это вообще неправильно, потому что принцип действия Золгенсмы и Рисдиплама совсем разный. Вот. На данный момент мы получили Золгенсма, когда Рузат было 3,5 года. 3,5 года, потому что так поздно, потому что, во-первых, почти 1,5 года нам не могли просто поставить диагноз. Далее 1,5 года, тоже год и 3 месяца мы вели сбор. А после еще некоторое время ждали, пока в России этот препарат Золгенсма зарегистрируют и начнут ввоз. Потом в России, в общем, не получилось получить его. Это уже совсем другая история. Но Арузат получила в 3,5 года этот препарат. И тогда мы уже говорили, что Золгенсма не, как сказать, Принцип его действия — это чтобы остановить дальнейшее развитие болезни. То есть ребенок просто перестает слабеть, но потерянные навыки он не возвращает. Потерянные навыки возвращаются только благодаря рисдипламу или спинразе, и плюс еще работе, постоянной работе. Это занятия ЛФК, плавание и все остальное. Постоянная реабилитация, то есть это пожизненная. Вот. На данный момент, после получения Золгенсма, у Арузат наблюдаются очень хорошие результаты. То есть, да, она не пошла, да, она еще там многое сама не умеет делать, но до получения Золгенсма она даже не могла поднимать руки вот выше локтей. Она вот буквально вот так у нее все было. Просто вот так лежала. А сейчас же она умеет переворачиваться сама, мы этому научились, она умеет, она поднимает руки прекрасно, она закидывает руки за голову, она может пролежать вот так на животе, хотя этого она тоже не умела до получения препарата. Вот. На данный момент результаты у нас есть, просто они не такие большие, как многие ожидали, потому что, ну, понятное дело, Золгенсма — это не волшебная пилюля, и она раз в миг все это не сделает. Но мы работаем над этим. И еще по поводу того, что директор Кыргыз фармации сказала, что Арузат сейчас принимает рисдиплам от государства. Нет, это не так. Мы хотели, я ездила в Джал, я говорила с врачом, которая курирует всех детей со СМА. На данный момент в Кыргызстане рисдиплам получают 8 детей. Мы в этот список не входим. Это была ложная информация. Я когда говорила с врачом, она сказала: «Мы хотели вас включить, но так как вы получили Золгенсма, мы побоялись, потому что в мире еще не зарегистрирован официальный протокол лечения деток со СМА тандемной терапией». Тандемная терапия – это когда после Золгенсма ребенок продолжает получать поддерживающую терапию. И тогда нам надо было собрать нужные документы, пройти полностью обследование повторно. И самое главное, чтобы в выписке было написано, что Арузат нуждается в тандемной терапии, но так как в России этот препарат, тандемная терапия тоже не зарегистрирована, ни один врач не согласился нам этого выписать, потому что, ну, для них это незаконно. Поэтому у нас все застопорилось, и мы не попали в этот список. Она сказала также, что в Кыргызстане детей со СМА. На самом деле не 28, там намного больше, больше 30 детей со СМА. 23, по-моему, или 24 из них на данный момент ждут рисдиплам. Обещали, сказали, что деньги выделены из бюджета, но до сих пор как бы ничего не было, родителям никто ничего не сказал, и, по-моему, на днях они собираются в Минздрав, если не ошибаюсь. По поводу того, что Арузат получает рисдиплам от государства, это не так. Вот. Что мы еще хотели сказать? Ооба, ушул прямой эфир менен ошону айтып кетейин деп, ошо азыркыга жыйынтыкты бул ушул жакта талкуу жүрдү, ушул жакта жалган маалымат, так маалымат да айтылды. Ошону, сураныч, бөлүшүңүздөр. Ушул прямой эфирди сохранять этебиз, сториздериңе киргизгиле, сураныч. Анткени бул суроо ошол бойдон калып калса, бул деген жалаң гана тоскоолдук алып келет. Анткени баары ойлошот: Арузатка бул укол жардам берген жок, бул деген өкмөт акча бөлүп жүрөт, Минздрав акча бөлүп жүрөт. Ал чындыкка келишпей турган маалымат. Бул келишпей турган маалымат чындыктай көрсөтүлүп, бул бизге гана эмес, бул деген бүт ушундай балдарга тоскоол алып келет. Анткени баары ойлошот: бул кымбат укол кереги жок, эмнеге бул сбор кылышат? Бул деген туура эмес маалыматты, мен ойлойм, ылдам ылдам кайра опровержение кылып, эртерээк ошол маалыматтарга, маалыматтык ошо СМИлерге бүт баарына чыгарыш керек. Ошон үчүн бизге жардам бериңиздер, сураныч. Байхан, Аслан жана Хамза, ошо үч баланы, үч балага тоскоол келтирбесин бул маалымат, жалган маалымат. Анан, сураныч, улуттук. Коопсуздук мамлекеттик комитетине белгилегиле, Кыргыз Республикасынын прокуратурасын белгилегиле. Анткени айтылды, Арузатка Рисдиплам берилет деп кыргыз фармациядан маалымат чыгып атса, мүмкүн, бизге акча, биз аны билбейбиз, анткени бизге бир да дары жеткен жок. Бул чындык. Эгер бир любой бир факт бизге көрсөтүп берсе, менин айткандарымды чындык эмес деп чыгара турган факт жеткиришсе, анда, пожалуйста, мага связьга чыгышсын. Нурзат Токтосинова, сураныч, биз менен байланышыңыз, если ушундай чындык болсо. Чындык болбосо, анда сиздин ошол жактагы сүйлөгөндөрүңүзгө жоопко тартылсын. Да, и еще хотелось бы и дагы бир нерсени белгилеп кетейин дегем. СМА деген бир укол алып, бир терапия алып, ошону менен бүтүп калбайт, тилекке каршы. Хамзага дагы, Байханга, Асланга, үчөөнө тең точно биздикиндей эле укол алгандан кийин дагы көптөгөн каражат керек. Анан дагы жазып башташты го, ошо чогулган акча Жогорку Кеңешке берилет деп. Кантип болсун эми, эл, биздин эл өзү чогултуп, балдардын лечениясына чогултуп берип атса, анан ошону Жогорку Кеңешке өткөрүп беребиз дегенчи. Потому что балдарга укол алгандан кийин дагы көптөгөн каражат керек реабилитациясына. Элементарно даже откашливатель, аспиратор, анын баары арзан турбайт, арзан баада алынбайт, анын баары кымбат аябай. Андан сырткары дагы корсет, ортез, ортопедия, коляски, кресла, вертикализатор, анын баары аябай кымбат турат. Ошондуктан вот, поздоровайся. Ошондуктан акчаны башка жака өткөрүп берели деген ой дагы такыр туура эмес. Биз ойлойбуз, биз ишенебиз, что ушул чогулган каражаттар полностью ушул үч балага тең кетет и алар өзүнө, и они получат свое лечение. Да, все, айта турган сөздөрүбүз бүттү. Чоң рахмат. Көрүп атабыз, 700дөн ашык киши бизди көрүп атыптыр. Ишенем, баарыңыздар бизге жардам бергени эле келдиңиздер жакшы ой менен. Жакшылыкта жарышайлы. Ошон үчүн, сураныч, ушул биздин видео менен бөлүшүңүз, сохраненный кылып калтырабыз ошонун баарын. Улуттук ошо ГКНБны белгилеңиздер жана прокуратураны белгилеңиздер, анткени бул талкуу жөндөп калбаш керек. Жөндөп калса, бул маалымат зыян эле келтирет, башка эчтеке келтирбейт. Чоң рахмат сиздерге. Чоң рахмат, көрүшкөнчө.